Кросс акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,078, тенге 0,162, лира 1,80, юань 12 сом 20 тыйын, дирхам 21 сом. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 1 ноябрь 2025 жыл, Бишкек алдыда кечки курстарды көргөзүп беребиз саат 17:00 карата. Биз менен чогуу болуңуздар, каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кеттик анда эмесе. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,078, дирхам 22 сом 50 тыйын, лира 1,90. Туугандар, ушул жерде үч обменка бар экен, катарынан көргөзүп коеюн. Глобал Трейдтен баштасак, бул жерде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,078, тенге 0,163. Жетиген Ико: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,075 тыйын. Достор, мына ушундай бул обменканы көрсөтөйүн эми. Кана, кандай болуп атат? Алуу: доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,078. Эң жогору 1,078 экен рубль боюнча, юань 12 сом 35 тыйын. Жетигенде доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,078, тенге 0,164, юань 12 сом 20 тыйын, фунт 114 сом, лира 2 сом 05 тыйын. Мына ушундай, достор. Бишкекте суук. Кечки курстарды көрсөңүздөр, сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин, эң башкысы. Ар дайым көргөзүп берип турабыз, каналга катталып көрүңүздөр.